Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Бай TV каналынын катталуучулары, туугандар! Бүгүн биз Ош областы, Кара Суу району, Жаңы Арык айылындабыз. Жаңы Арык айылында мына ушул аттын сындысы, аттын жакшысы чыгат экен. Буюрса, мына ушул жылкы боюнча ээсинен катары маалымат алып, толук маалыматын беребиз. Жакшы ат издеп жүргөндөр видеонун аягына чейин чогуу болуп, назар салып туруңуздар. Буюрса, мына ушул аттын маалыматын алып, четинен азыр минип дагы көрсөтөбүз. Четинен ат боюнча биринчи маалыматын берип алалы. Ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Ака, бул ат боюнча маалыматын берели. Аттын жашы канча болду? Аттын жашы 8 асый болду. 8 асый болду. Ооба. Машалла. Порода кандай, ака? Порода кара байыр. Өзүнүн кыргыз жылкыдан. Таги ошо Жалал Абадтан келди деп алгам. Былтыр алып, бир сезон улакка чаптым. Бир сезон улакка чаптыңыз? Ооба. Улагы жакшы, ошо жаш балдарды үйрөтө турган ат. Мындай улакка кириши жакшы. Кириши чыгышында айып жок. Мына территориядагылар, ошол ортодогулар баары билет. Таги Жалал Абадтын аты экен. Андан кийин Алгага келиптир. Алгадан ошо Кызыл Сеңирге сатылып, Кызыл Сеңирден 3 жыл кылбазыкта туруп, мен алып, быйыл үйүргө коюп, 2 ай көккө коюп, азыр эми ошол бедеге койдум бир ай, азыр эми какка киргизип койдум. Бир ай бедеде мына сүрүпсүз да, кыскасы? Ооба, сүрдүм, атты тазалап неме кылдым да. Ат 3 жылдан бери куу казык экен эле, тазалап неме кылдым. Быйыл эми сүрүп, баягы тазалапсыз да бир көк менен, а? Ооба. Багуусу дагы уже келип калыптыр кыйла, а? Багуусу жакшы эле, эми дагы багыш керек. Кичине шартка байланыштуу сатыш керек болуп атат. Өзүм кичине иштеп келейин деп. Сыртка кетти. Ооба. Чет жака. Иштеп келейин деп, кичине сыртка кетип атабыз дейт. Анан өзүңүздөр дагы көрүп атасыздар, моюнда баягы чабкарга окшош эмеси бар экен да өзү, а? Чапкарга окшогон ат таза кандуу, бирок мында каны таза негизи. Кан таза дең, а? Көргөн билгендер өздөрү деле билет. Мүчөсү жакшы. Жеп ичиши жакшы. Жеп ичиши, жемди аябай жейт. Азыр турушта 5 килограмм жем жеп атат. Машалла, өтө сонун. Турушун караңыздар. Бүт мүчө башы, формасы жайында экен. Буту колу кандай, ака? Буту колу таза, ошо такасы жок. Азыр багууда такалап атат. Эми мындай минип, чаппай эле бастырып көрсөтөбүз. Ооба, чаппай эле басырып көрсөтөбүз. Негизи мындай томук сомук, шишик деген жок экен, а? Жок, андай жок. Көкүрөктөрүн Бул көрүңүздөр. чуркап жүргөн, кирип чыгып чуркап жүргөн элдин баары эле тааныйт. Мына ортодогулар баары билет. Мына ушул өрөөндөгүлөр эле кереги жок. баардыгы билет. Мына Жаңы Арык, Кызыл Октябрь, Кызыл Сеңир. Таги ошо Кызыл Сеңирде 3 жыл жүрүптүр. Биринчи Алгага келген экен. Ошондон бери мен алып, үйүргө коюп, тазалап, монтип шартка Азыр эми мына байланыштуу сатып атам. жол жака ачып алып чыгып, мындай минип, бастырып да көрсөтөлү. Ооба. Жаныбарды. Бисмилла рахмани рахим. Мындай жетелеп, жол жака бастырып бериңчи биринчи. Артында чатаяктары, мындай бастыктарын көрсөтүп коеюн. Көпчүлүгү мындай чатаяк кандай экен деп сурап калышат да. Мына бедеде турду дейт. Бул чатаяктарын көрүңүздөр. Машалла, жаныбар мыкты. Өзүңүздөр да көрүсүздөр. Багууда эле турат экен, жанагындай эме болуп эле экен да. Көп деле эме боло элек дейт. Такасы, така кылбадым дейт атайынчы, багууда турган атты эме кылбайын деп. Жаныбар сынын көрүп атасыздар, турушун. Бул боюн айтпаппыз да, ака? Бою 1,55. Бою 1,55? Ооба. Кыргыз жылкы негизи жакшы билесиздер, 1,55, 1,60ка чейин болот, бирок өжөр, кайтпас, тайманбас болот да. Басын көрсөтүп коеюн, а? Бир эки мындай бастырып коеюнчу. Мына жаныбар кыргыз жылкынын мингенде өзгөргөнү башка да. Аттын такасы жок, ошого чаппайбыз. Ооба, такасы жок, мындай эле көрсөтө беребиз тура эле. Мына турган жылкыны эми чаптырбайм мен көбүнчөчү, семиз болсо. Бастыктарын көрүп атасыздар, өзүн алып жүрүшү, бастыктары кенен экен. Мына кенен өзүн алып жүрүшү, спокойный. Мына, машалла. Үйүрдө жүрдү дедиңиз, ака? Үйүрдө 2 ай жүрдү, тазаладым. 2 айдай жүрдү. Бээлер кандай, токтодубу? Бээлер токтоду, ооба. Машалла. Буюрса, кулун дагы алат экенсиз да будан, а? Ооба, кулун дагы. Алла насип кылса, кулун дагы алат экен. Үйүрдө жүрүптүр. Болушун көрсөтүп коеюн. Машалла, жаныбар жылоосу башка да жаныбарды. Повороттору жайында. Машалла, жаныбар эми бул жаш балдарды эле улакчыла турган ат экен да, жаныбар, а? Ооба, жаш балдарды, өспүрүмдөрдү улакчыла турган ат. Уже бычагын алып Эңкейдин пишти. качат. Улакты алдым. Жүрөк ток бака? Жүрөгү ток. Бул аттын мына территория тааныш, мүчөсү жакшы, таза, кандуу. Жаныбарды. Жулоосун көрсөтүп коеюн узактагыларга. Чөп жака коюп алсаңыз дагы болот болбосочу. Же алдыга турасыңбы? Мындайраак туруп алайын, чөпкө таштай этият кылгандай такасы жок. Жулоолорун бир көрсөтүп коеюн, моюн тике кылып алып жүрүшү. Машалла, мына. Жулоосу дагы жакшы экен. Моюн тик кылып өзүн алып жүрүшү мына. Жеңил, спокойно мына жүрүшүн караңыздар. Моюн, машалла. Моюн тике алып жүргөнү жакшы. Жаныбарды. Камчыны андай сүйө бербейт, өзү билип чуркайт. Камчыны көп сүйбөйт тең, а? Ооба. Өзү мындай бастар дагы келишкен мындай. Өзү өзүн тез ат. Жеңил алып, спокойно алып басат экен да. Топтон өтө катуу чыгат. Улакты алдың, өзү тешик таап чыгып кетет. Чыгышы жакшы тең. Чуркашында айып жок. Жаныбар. Бул Атты. ат. Эми Көрөсүздөр. шартка байланыштуу сатып атам. Жаныбардын баасын канча коебуз, ака? Баасын 250гө коем. 250 миң. Ооба. Кем болот. Кичине кем беребиз, кемейтебиз. Кичине кемитип беребиз дейт. Түшүрүп беребиз. Жаныбарды мындай булак жолом деп кызыгып жүргөн балдарыңыз болсо дагы алып берсеңиздер, мына баасы дагы мыкты коюлду. Атты өздөрү көрөсүздөр. Таза кара байыр өзү. Таза өзүнүн ушул кыргыз жылкы. Мүчө башын өздөрү да көрүп турасыздар. Сыны келишкен. Басымы Машиндай. жакшы, тез. Жакшы, соодаңыз берсин. Ушундай, туугандар, көрүп кызыккандар байланышып, дагы да маалымат алсаңыздар болот. Каналга катталып, лайктан басып коюңуздар, туугандар. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.